Саламатсыздарбы, Марва телеканалынын көрүүчүлөрү жана Насыйкат радиосунун угармандары. Бүгүн сиздердин назарыңыздарда кайрадан эле дарыгерден кеңеш берүүбүздү улантмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү биздин коногубуз Сеннамед медициналык борборунун врач-гинекологу Доранова Дамира Абдыкамытовна. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кошо кутмандуу кечиңиз менен. Мына бүгүнкү биздин тема, бүгүнкү берилүүчү суроолор ушул тукумсуздук боюнча болмокчу. Анда эмесе бул түз эфирде болгондуктан суроо берсеңиздер болот. 0705 96 94 41. Ушул номерге жазып түз сурооңуздарды берсеңиздер болот. Анда эмесе урматтуу Дамира айым, сизге алгачкы суроо. Азыркы учурда табышмактуу татаал маселе болгон айымдардын боюнда болбой жатканы эмне себептен? Саламатсыздарбы, орман көрүүчүлөр жана Кыргызстандан калай калкым, тынчсыздарбы? Биздин Кыргызстанда жылдан жылга тукумсуздуктардын саны арбып баратат. Мындайча айтканда 2010 жылдан берки салыштырмалуу бул статистикага ылайык тукумсуздуктарга чалдыккан аялдардын саны, мындайча айтканда ар бир кыргыз аялдардын 25-си бул тукумсуздукка чалдыкты деген диагноз коюлууда. Мындайча айтканда бул ар бир жаш курак, мындайча айтканда жаш курак 35 жашка чейинки жаш жубайлар, мындайча айтканда бир жылдан 6 айдан бир жылга чейин жаш мындай ар жумада 2 жолу же андан көп кошулуп эч кандай боюнда кош бойлуулук болбой атса, биз буну албетте тукумсуздук деп диагноз коебуз дагы. Ошого ылайык биз лечение кылабыз. Жана ошондой эле 35 жаштан жогорку курактагы айымдар жумасына 2 жолу кошулуп же андан көп болуп 6 айга чейин күтөбүз. Эч кандай жыйынтык болбосо биз аны дарылап баштайбыз. Чоң рахмат. Анда эмесе сизге кийинки суроо. Жылдан жыл өткөн сайын аба ырайы бузулуп, тамак аштын ар түркүнү болуп жатат. Андан сырткары тамак аштан, аба ырайынан сырткары дагы кандай себептер болушу мүмкүн? Албетте бул биринчи тамак аштан жана климаттан зависит этет. Андан сырткары биринчи бул боюнда болбогон себептеринин биринчи эндокринологиялык деп коет. Мындайча айтканда бул бездер, мындайча айтканда калкан бези бузулса, же болбосо биздин башыбыздын так ортосунда гипофиз деген бул кичинекей мейче болот, мындайча айтканда без болот. Ал 3кө бөлүнөт: алдыңкы, ортоңку жана арткы катмары. Ошолордагы кандайдыр бир себептерден улам боюнда болгонго эң чоң өбөлгө түзөт. Андан сырткары бул аялдардын энелик клеткасы жана эркектердин бул аталык клеткаларынын келип чыгат. Андан сырткары бул биздин боюнда болбогонун эң көйгөйлүү себептеринин бири бул жаш кезде, мындайча айтканда кыз убагында айыздын бузулушу, менструальный циклдын бузулушунун жыйынтыгында келип чыгат. Жана андан сырткары биз мисалы арыктагандан, семиргендиктен албетте бул көйгөйлөр келип чыгат. Андан сырткары бул себептери бул биринчи бул эндокринологиялык болсо, экинчи себеби бул түтүк мындайча айтканда маточный труба деп коет. Ошолордун бүтүп калышынан келип чыгат. Андан сырткары бул патологиялык деп коет. Мындайча айтканда кыздардын жана маткасы духрагой деп коет. 2 баштуу матка болуп калат. Андан сырткары бул инфекциялык деп коет. Жаш кыз убагында биз дарыгерлерге кайрылбайт. Воспалительный процесс, инфекционный процесс көп жүрөт. Мисалга алсак, кандай процесстер? Инфекциялык бул туберкулез, хламидия, андан сырткары бул гонорея деген жугуштуу оорулардын натыйжасына келип чыгат. Бул тукумсуздуктун себептери.
Рахмат. Ушундай бир кыйын кырдаалга туш болгон кезде дарыгерден кандай кеңеш алып, кандай дарылануу керек негизги жолу? Негизги жолу биринчи дарыгерге кайрылыш керек. Ал дарыгер карап көрүш керек, жаш курагын караш керек мисалы. Андан сырткары бул биз азыркы учурда технологиянын өрчүп аткан убагы болот. Мисалга алсак, УЗИ деп коебуз биз. Андан сырткары лабораторияга жөнөтөбүз. Андан дагы болбой атса биз МРТ деп коебуз. Бул мисалы түтүкчөлөрдүн жабылып калышы бул УЗИден эч кандай көрүнбөшү мүмкүн, МРТдан сөзсүз көрүнөт. Албетте бул дарыгерге барса лабораториялык жана инструменталдык жолдор менен биз диагноз коебуз. Андан сырткары мисалы эмнеден улам жабыркап атат, мисалы лабораториялык болсо гормоналдык болушу мүмкүн, кандайдыр бир энелик клеткасы же болбосо аталык клеткасы же болбосо бир гормон жетишпей же көбөйүп кетсе, ошол жолго карап туруп лечение кылабыз. Албетте бул лечениянын жолдору ар түрдүү. Мисалы бизге кайрылган эненин жалобунан угабыз. Мындайча айтканда, канча ай болду же канча жыл болду, ошого карап биз лечение кылабыз. Мына ушундай учурлар көп болуп жатат деп өзүңүз айтып өттүңүз. Анан деги эле аял заты кайсыл жашында кандай эмнелерди кылыш керек? Дарыгер айткан эмне талаптарды аткарыш керек? Жана ушуга кандай кеңештериңизди бере аласыз жалпы айымдарга? Мен жалпы айымдарга кайрыларым, биринчиден биз күчкө салып жүрөбүз. Качан гана температура болгондо биз дарыгерге кайрылабыз, же болбосо мындай жыт менен воспалительный процесс болгондо гана кайрылабыз. Өзү негизи биз жаш курагынан баштап эле энелерибиз, эжекелерибиз кыздарды алып барып ар 6 ай сайын болбосо бир жылда бир жолу гинекологдун көзөмөлүнөн, мындайча айтканда УЗИ диагностика деп коет, же болбосо кандайдыр бир анализге таянып туруп текшерилип туруусу зарыл. Антпесек биз патологиянын өчтүрүп алабыз дагы, ошонун жыйынтыгында лечение узагыраак болуп калат. Бул не только 6 ай, 2,5 жылга чейин күтүп калып атабыз мындай бойдо болуусуздуктан да. Мына ушул азыр эң негизгилердин бири бул климат, тамак-аш деп жатасыз. Да. Анан бул нерседе азыркы учурда жаш курагы кандай учурдан баштап, кайсы жашка чыккандан баштап турмушка чыгуусу бул дагы бир мааниге ээби? Албетте биринчи маанеге сөзсүз каралат. Анткени бизден азыр мисалы тукумсуздукка чалдыккан аялдардын канчадыр бир проценти бул түтүк бүртүкчөлөрдүн жабылып калышынан улам келип чыгып атат. Ал дагы болсо жаш куракта интимный отношенияда болуп, анан кандайдыр бир гормон жетишсиздиктен же болбосо кандайдыр бир воспалительный процесске дуушар болуп калат дагы, ошонун жыйынтыгында аялдар, кыздар жабыркап калып атышат. Биз өзү деги эле жаш курагы 18 жаштан үйдө жаш курактагы энелер кайрылып атышат. Азыркы кээ бирлер мисалы жашы 18ге жетпей дагы берип коет дагы, тукумсуздук болуп ажырашууга чейин барып атышат да. 18 жашка чыкпай атып. Себеби бизде өзү негизи тукумсуздуктун эң главный бул патологиясы бул детский матка деп коет. Ал матка өзү жашы курагы чоң болсо деле, мисалы 24 жашта болсо деле, бул жатын клеткалар, гормондору өсүп жетишпей калат дагы. Ошонун жыйынтыгында биз детский матка дейбиз, аны только гана күтүү керек да. Анда эмесе Дамира айым, сизге көрөрмандардан суроо түшүп жатат. Бойдон түшүп калуу бул эмнеден дейт? Бойдон түшүп калуунун бирден бир көйгөйлүү азыркы учурда маселе болуп жатат. Мисалы көпчүлүк аялдарыбыз стресске кабылып калып атышат. Мисалы жумушсуздуктун айынан үйдө отурат дагы, ошол үйдө отуруп көп күтүшүп, мисалы жолдошун күтөт, жолдошу албетте жумуштан чарчап келет, ага болгон мамилеси жок болсо, ошондон ыйлап, кыжырлануу, мындайча айтканда депрессияга түшүп калат. Же болбосо ал айымда кандайдыр бир инфекцияга чалдыгып калышы мүмкүн. Мындайча айтканда грипп болуп калышы мүмкүн. Жөн эле биздин азыр элементарный эле бул грипптин айынан бул
түйүлдүк өөрчүп жетишпей калат же болбосо аномалия развития деп коет, кайсыдыр бир жери айрыкча азыр порог развития, жүрөктөн порог көптөрүлүп атышат. Вот ошол натыйжасынан бойдон түшүп калып атышат грипптен эле же болбосо аз кандуулуктун айынан, стресстерден, жолдошу менен аял менен жолдоштун пикир келишпестиктен же болбосо бул семейный проблемалардын натыйжасынан бойдон түшүү көп болуп атат. Дагы көрөрмандарыбыздан кийинки суроону айтып өтөйүн. Алкоголдук ичимдиктер боюнда бар айымдарга зыяны барбы дейт. Албетте алкоголдук ичимдер аялдарга 100% деп айта аламын. Анткени боюнда бар аялдар түйүлдүк өөрчүп жаткан мезгилде эгер алкоголдук ичимдик иче турган болсо, азыр эле айтып өттүм, аномалия развития деп коет. Мисалы алсак, жүрөк өөрчүп аткан мезгилде ошол ичимдиктерди көп кабыл ала турган болсо, именно жүрөк овальный отверстие жабылбай калат, дагы бала төрөлөр менен көгөрүп, гипоксия головной мозг деп коет, мээге кислород жетпестен бала во время уже род эле кыйналып калат. Андан сырткары алкоголдук ичимдиктер бул баланын башына күч келет, дагы кийин бала кандайдыр бир развитиясы артта калышы мүмкүн, кеч басышы мүмкүн, кеч сүйлөшүшү мүмкүн, же болбосо өзүнүн теңтуштарына салыштырмалуу аң сезими төмөнүрөөк болуп калышы мүмкүн. Сизге да ыраазычылык билдирген көрөрмандар бар. Рахмат эжеке, биздин үй бүлөнүн көйгөйүн айттыңыз дейт. Мына ушул жылдан жыл өткөн сайын бардык заман алмашып, адамдар алмашып жатат. Мисалы мурдакы биздин аталарыбызды, апаларыбыздын доорун карасак, мына ошол учурдагы апаларыбыз баардыгы тең баатыр эне болушуп, ондон ашык төрөшүп, ушундай көп болушкан. Анан алар эмне себептен, дагы эмне себеп болушу мүмкүн, андай боло албай жатканыбызга азыркы учурда? Азыркы жакшы суроону бердиңиз. Азыркы учурда бул минимум мурунку учурда 5 бала төрөшсө, азыркы учурда максимум 5 бала төрөп калды. Азыр 5 балалуу баатыр эне деген нам берилип атат. Анткени биринчиден биздин кыргыз кыздарыбыз чет жактарга чыгып атышат, жана кичине үпөлөлүк талаш тартыштарга байланыштуу воспалительный процесс деп коет. Мындайча айтканда сууга өтүп келип атышат аялдарыбыз, кыздарыбыз. Анан ошонун же болбосо кеч турмушка чыгуу азыр баардыгы эстейт. Эңсейт дагы мындай үйлүү, жайлуу, машиналуу болуп, анан турмушка чыгам дейт. Бирок канчадыр бир процентте гормональный нарушение болот, дагы 2 же 1 гана бала болот. Же болбосо азыркы жумушсуздуктун натыйжасынан деп диагноз коюп атабыз биз. Бирок туура албетте жумушсуздуктан 1 эле бала төрөйм, 2 эле бала жетет дегендер бар. Бирок азыркы учурда аябай эле тамак аш дагы көрүп атасыздар, химикат болуп атат. Андан сырткары профессиябызга дагы жараша, мисалы кайсыл жерде кандай жумуш кылабыз, ошобузга жараша аялдар аябай жабыркап келе атат. Мындайча айтканда сууга өтүү процессинен 1 же 2 гана балалуу болуп калып атышат. Чоң рахмат. Кийинки көрөрмандардан суроо: бала төрөлгөндөн кийин канча убакыттан кийин киндик кесилиш керек? Бала эсли бала төрөрү менен эле сразу эле бир 5-10 минуттун айланасында бул киндик кесилет. Мындайча айтканда эненин тонун түшүрүп алат, дагы баланы башка энени башка жаткызат. Анткени сразу неме болору менен эле, бала төрөлөрү менен эле киндиги кесилиш керек. Кесилер менен бала ыйлап, башында уже большой круг кровообращения деп коет, бала өз алдынча дем ала баштайт. Чоң рахмат эжеке. Көрөрмандарга дагы бир жолу кайрылып кетмекчимин. Суроо бере тургандар болсо 0705 96 94 41 номерине жазыңыздар. Кийинки суроо: гемоглобиндин мусулманча дарылар менен которсо болобу? Мисалы чорный тмин, зайтун дейт.
Жакшы суроо болду. Мисалы азыркы кош бойлуу энелерге биз бул черный тый менен зайтун майын биз назначение кылбайбыз пока 1 айдан 3 айлыкка чейин. Анткени аномальный развитие болуп калбаш үчүн ал эми 6 айдан 9 айга чейин бул биз зайтун майын назначение кылып атабыз. Себеп дегенде биз Сенамед клиникасы именно ушул черный тый менен зайтун майы боюнча биз сөзсүз назначение кылабыз. Анткени пайгамбарыбыздын жолу менен, сүннөт жолу менен, мындайча айтканда пайгамбарыбыз туура багытта тандап лечение алса, албетте Алла Таала шифа берем деген. Бизге келген Сенамед клиникасына кайрылган бейтаптардан 70-80% ыраазычылык билдирип кетип атат. Анткени бул эч кандай противопоказаниясы жок. Кары жашты тандабайт. Бул биздин азыркы учурда эң көйгөйлүү маселе кальций жетишпестиктен келип чыгып атат. Бул именно вот азыр сиз айтып аткан оливковое масло, кунжутный маслолорду бул омега 3 деп коет. Өтө чоң өлчөмдө кальций бар. Ушуну биз кош бойлууларга эмес, төрөгөн аялдарга сөзсүз жазабыз. Анткени биз 6 айлыкка чейин жаза албайбыз. Чоң рахмат. Мисалы азыркы учурда чет жакта жайгашкан айылдар бар, анан ооруканалардан алыс. Мисалы ошол учурда элдик медициналар колдонуп кетет. Буга кандай көз караштасыз? Боюнда бар учурда. Элдик медицинаны колдонулганы жакшы. Эми мындайча айтканда азыр бардык эле жерде медицина өнүгүп өрчүп баратат. Элдик медицинаны колдонсо жакшы, бирок элдик медицинага гана таянып алып, биздин балдарыбыз жаңы төрөлгөн ымыркайлар жабыркалып калып атат. Анткени ал во время беременности боюнда бар учурунда УЗИ албетте өткөрүү керек. Себеби энени гана кыйнап коюп атабыз да. Биз только элдик медицинага таянып алып атабыз да, эч кандай мындайча айтканда лабораториялык УЗИ диагностикага коюлбастан балдар төрөлгөндөн кийин кандайдыр бир кемтик болуп төрөлүп калып атат. Ал эми ошону алдын алып өтүп койсо, эч кандай бул ошо эне боюнда барында ошо витаминдерди ичип, ошо дары каражаттарын ичип, кийин төрөлгөндөн кийин азыраак көйгөй болот. Анда эмесе кийинки суроого өтөлү. Кош бойлуу кезинде кан алдырса болобу, хиджама кылдырса болобу, кан азайып кетпейби деген суроо болуп жатат. Туура суроо. Мисалы кош бойлуу кезде кан алдырса, мисалы 9 ай, 8 айлыктарга биз предлагать этебиз. Анткени бул хиджама деп коет, керектүү жерден керексиз кандарды алып чыгаруу дегенди билдирет. Бул хиджама ага чейинки, мисалы 3 айдан 6 айлыкка чейинки боюнда бар аялдарга сунуштабайбыз. Бунун эч кандай зыяны жок, кайра пайдасы болсо болот, эч кандай зыяны жок. Демек хиджама медицина менен эч кандай каршы келбейт. Келбейт, эч кандай каршы келбейт. Көрөрмандарга дагы бир жолу суроолор келип жатат. Кыз киши канча жашында төрөсө жакшы болот? Кыз киши, кыз бала 18 жаштан жогору турмушка чыкса, бардык эндокриндик системалар өрчүп жетишет. 24 жашка чейин турмушка чыкса болот. Анткени ошол курактын ичинде гормондук системалар өрчүп өнүгүп жетишет. Эч кандай проблема болбойт кийин боюнда болсо дагы, төрөсө дагы. Анткени эне баланы өзү мындайча айтканда самостоятельно багып кете алат, эч кимге таянбай. Демек болуп турган курак 18ден 24кө чейинки учурда экен да. Анда эмесе мына ушул биздеги көйгөйлөрдү чечип берүү үчүн бүгүн Дамира айым келди. Дагы суроо бере тургандар болсо биздин номерге кайрылыңыздар: 705 96 94 41. Алыскы айылда борбордук больницага жетпей калсак, үйдөн төрөсөк болобу деген жаңы суроо келип түштү. Албетте болот. Себеп дегенде биздин апаларыбыз буга чейин үйдө эле төрөп, бардык мындайча айтканда чараларды өздөрү эле колдонуп, таза кармап
өздөрүн таза жууп колдонуп эле 10 балага чейин төрөп келген. Бирок азыркы учурда энелерибиз, жаш кыздарыбыз аскандуулук менен ооруп атышат биринчиден. Экинчиден жанагындай мен азыр эле айтып өттүм, инфекционный, мындайча айтканда, воспалениясы өтүшүп кетет дагы, ошондон улам балким кровотечение болуп кетиши дагы мүмкүн. Эми Кудайым берем десе, өзү колдосун, кайда болбосо дагы, бирок колдон келишинче азыр бардык эле жерде медицина өрчүп, өнүгүп, уже жетти бардык айылдардын булуң бурчуна. Рахмат. Кийинки суроо: этеккирдин 10-12 күндө келиши бул коркунучтуу эмеспи? Этеккирдин келиши 10-12 күндө келиши бул биздин медицинада кровотечение деп коет. Ал эмне себептен анчалык болуп атканын биз изилдешибиз керек. Биринчиден, ал гормональ нарушение болушу мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир ал жатын өрчүп өсүп жетишпегендир, же болбосо кандайдыр бир шишиктердин, онкологиялык клеткалардын пайда болушунан улам келип чыгат. Өзү бирок 10-12 күн бул көптүк болот. Анын натыйжасында энелерибиз, кыздарыбыз аскандуулукка чалдыгып калат. Албетте бул медицинага көзөмөлүнөн өтүш керек, врачтын көзөмөлүнөн. Кийинки кызык суроо болду. Кандай айымдар эгиз төрөйт дейт? Жакшы суроо экен. Кандай айымдар эгиз төрөйт? Эми эгиз бере турганды Кудайым берет. Уругунда эч кандай эгиз болбосо деле 3 4 төрөп атышат. Эми суроонун баардыгы жакшы экен, бирок албетте тукум куучулук деп коет. Кайненеси тараптан же болбосо кайнатасы тараптан же болбосо ата-энеси тараптан эгиз болсо, албетте бул тукум куучулуктан улам эгиз төрөйт деген бул божомол бар. Бирок азыркы учурда искусственный деп коет, эко жолу менен эгиз төрөп атышкандар болуп атышат. Эми ал дагы болсо Кудайнын каалоосу менен. Бирок сөзсүз бул тукум куучулуктан улам келип чыгат. Рахмат. Мисалы жанагындай үстүбүздө айтылып кеткен суроодогудай, чет жакта болуп калган айымдар, сиз өзүңүз айтып өткөн дарыларды ала албай калышы мүмкүн, борбордукка жетпей. Ошондой учурда мисалы табигый тамактарды, айыл жергесиндеги айымдар кандай тамактар менен тамактанышы керек? Биринчиден кош бойлуу энеге покой керек. Мындайча айтканда, ал айым, кош бойлуу айым 1 айлыктан 3 айлыкка чейин көңүлү тынч, мындайча айтканда, өзү боюнда барында болор болбос нерсеге ыйлап, маанайы чөгүп, жолдошун сагынып, же болбосо токсикоз деп коебуз го, вот ошол учурду жакшы өткөрүп алыш керек аял киши биринчиден. Экинчиден, көп тамактаныш керек. Көңүлү каалаган тамактарды жеш керек. Мисалга алсак, сүттүү тамактарды жеш керек. Эми балык ар эле үй бүлөдө болбойт, бирок ошо эсе дагы кальцийлүү тамактарды жегенге аракет кылыш керек. Эттүү, сүттүү тамактарды жесе, бул бала албетте ден соолугу чын, акыл эси толук болуп, эч кандай аномалдык, мындай кем акыл болуп, же болбосо бир органы кем болуп жетишип калбайт. Сөзсүз жакшы төрөлөт. Демек табигый тамактарды көп жеш керек, каймак, казы карта, май дегенде. Анда эмесе кийинки суроо: боюнда болгондо дагы этеккир келиши мүмкүнбү? Мүмкүн. Боюнда барында, кээ бир айымдар боюмда бар деп жүрөт, бирок кадимкидей эле айызы ошол айда келип калышы мүмкүн. Ал бир 100 адамдан 10 адамдыкы, бирок боюнда барында этеккирдин келип калышы бул кандайдыр бир стресстен улам кровотечение болуп кетип, же болбосо айынан адашып калат. Аял киши боюнда болот, бирок үстүм келип калды деп коет, айызым келип калыптыр деп коет, кийин 3 айлык болуп калыптыр деп коет. Бул эми 10 адамдан 1 адам катталышы мүмкүн. Бирок 90% бул боюнда барында көпүнчө үй бүлөлүк келишпестиктерден, стресстерден сөзсүз ошондой кан көрүү болот. Аны албетте врачка кайрылып, же болбосо үй шартында эле өзүн аял киши тынч алып жүрүп,
туура тамактанып, колунан келишинче ачууланбаганга сабырдуу болгонго аракет кылыш керек. Рахмат. Мына азыр биздики өнүккөн заман деп атабыз, бар технологиялар өнүктү деп атабыз. Мына ушул учурда такыр эле эч төрөбөй калуу мүмкүн эмес десек болобу? Болот. Азыр технологиянын өрчүгөн заманы, мындайча айтканда биздин аппараттарыбыздын баардыгы технологиялар өрчүдө. Бир гана болушу мүмкүн, ал бул жолдошунун мындайча айтканда бел суусу сперматозоид деп коет. Бунун жоктугу проценти бар, суюктук бар, бирок ичиндеги количество, качествонун начарлыгынан бул такыр эле боюнда болбой калышы мүмкүн. Аны мисалы 0%тен бир 30%ке чейин көтөргөнгө аракет кылыш керек. Бирок ага чейин көтөрүлбөсө, албетте бул төрөбөй калышына алып келет. Рахмат. Кийинки суроого өтөлү. Климакс канча жашта келет? Мен 41 жаштамын дейт. 4 ай келбей калды. Андан кийин дарыландым, 3 ай келди. 3 айдан кийин кайра келбей калды. 3 ай болду. Эмне кылышым керек дейт. Жакшы суроо экен. Эң көйгөйлүү суроо. Азыр климакс деген аялдардын кандан калуусу деп айтабыз биз. Климакста биринчи өчүрүт жаш курагы завис этилбейт. Мисалы 38-39 жаштан өйдө уже климакс боло баштайт, 50 жашка чейин. Кээ бир аялдар бар, 50 жаштамын, бирок эми климакс болуп атам деп калат. Ал көбүрөөк эмнеден завис этет? Бул организмден завис этет. Жаш курагында көп стресс албаган айымдар кечирээк болот деп коет, анткени гормондук нарушение процесс жүрбөйт. Ал эми жаш эле кээ бир айымдар бар, мен 40-ка чыга элекмин, бирок төрөшүм керек, бирок климакс болуп калыпмын деп келишет. Албетте булар айымдар дарыгерге кайрылыш керек. Ошо айыз келе турган гормондук таблеткаларды ичип, өзүн карап жүрсө, албетте бул климакстан кутулса болот. Бирок жаш курагы 40 жаштан өйдө климакска душар болот. Рахмат. Кийинки суроо, мындай суроо келип жатат, таң калыштуу суроо. Азыркы учурда көйгөй жараткан суроо десек да болот. Эмне себептен кыз келиндердин көбүнчөсү өздөрү төрөшпөй, кесарево менен төрөп жатышат? Себеби эмнеде дейт. Жакшы суроо экен. Бул азыркы учурда бизде толгоо деп коет, схваткообразный боль начинается. Биринчи башталганда эле толгоо болгондо эле жаны ооруп баштайт. Этим ооруп калыптыр деп коебуз. Биздин айымдар эти ооруганына чыдабастан эле өзүн мындайча айтканда беспокойный болот дагы. Мен буну өзүм төрөй албаймын деп туруп, алдын ала эле уже психологиясы кетип калат дагы. Уже ал өзүнүн саатына жеткенде бала төрөлөт. Ага чейин эле жаны ооруп чыдабастан эле разрешение берип алат. Мен врачтын оюна койбой эле мен кесаревага ал, мен мынттим, мен анттим деп ыйлап сыктап, көбүнчө азыр сабырсыз аялдар дагы, кыздар дагы сразу эле кесаревага берип коюп атышат. Анткени бул биринчиден жаны оорубайт. Сразу эле укол кылып кесарево кылып алабыз. Ал эми уже кесаревадан кийин жаны ооруп баштайт. Аны айымдар, көпчүлүк айымдар түшүнбөйт. Кээ бирлер өзүнүн мындайча айтканда өзүнүн как не десек фигурам бузулуп калат дегенде кылып эле мен бирди төрөйм же экини төрөйм деп сразу заранее эле пландаштырып эле кесарево берет. Кесарево бергенден эң показаниясы бул баланын жүрөгүнүн согушу начарлап баратканда алабыз биз кесаревага. Жана ошондой эле айымдын көзүнүн зрениясы начарлыгынан алабыз. Андан сырткары бул жүрөк кан тамыр системасы менен ооруган айымдарды көйгөйлөрүн карап туруп алабыз. А так башкаларына эч кандай показания берилбейт. Рахмат. Кийинки суроо азыркы учурда дагы бир көйгөй нерсе. Бул кесарево азыркы учурда бизнеске айланып кетти дарыгерлердин арасында дейт. Мунун себеби эмне болушу мүмкүн?
Эми бизнеске айланып кетти дегенден алысмын, бирок азыр эле айтып өттүм, айымдар эти ооруп, жаны ооруганда эле өзүн сразу кесаревага берип алып атышат. Анткени эч кандай показаниясы жок болсо врачтар албайт. Показаниясына карап азыр мен эсептеп өттүм, айтып өттүм, ошолоруна карап туруп алабыз. Өздөрү айымдар өздөрү күнөөлүү. Анткени врач дагы жөн эле алып барып туруп аны ичин жарып баласын алганга укугу жок. Бул протоколдо сөзсүз каралат. Бул биздин калкыбыздын мындай түшүнбөй калуусунан келип чыгат. Кийинки суроо, боюнда барда выделениясы жашыл түстө болуп жатканы бул эмне себептен? Эң көйгөйлүү суроолордун бири болот. Себеп дегенде кыз бала учурунда азыр эле айтып өттүм, воспалительный процесс деп коет. Азыр кыздарыбыз жеңил жүрөт, аз тамактанат. Ошонун натыйжасында иммунитет түшүп кетет дагы. Ошонун натыйжасында же болбосо жолдошунан кандайдыр бир инфекция жугузуп алат дагы. Ошонун натыйжасында жашыл түскө жана жыты менен келип чыгат дагы. Ал бала төрөлөрү менен эгер төрөлсө бала мисалы конъюнктивит деп коет, көзүнүн чылпак басышы жана ошондой эле көзүнөн жаш агуусун алып келип чыгат. Буга сөзсүз лечение алыш керек. Төрөгөнгө чейин 6 айдан баштап уже 9 айлыкка чейин сөзсүз лечение алыш керек. Антпесе ВУИ деп биз диагноз коебуз, внутриутробный инфекция. Эненин курсагында барында эле бала инфекцияга чалдыгып калат дагы. Бала төрөлөрү менен бир жуманын ичинде уже балада температура башталат. Ал температура эмнеден келип чыгып атканын биз врачтарга төңкөп коет. Балам жакшы төрөгөм, эч кандай патологиям жок болчу деп врачтарды күнөөлүү катары сезет да, карабай койду дешет. Негизи өзү бул сөзсүз воспалительный процесстен келип чыгат. Кийинки суроо, аял киши канча жашка чейин төрөй алат деген суроо. Илгерки апаларыбыз бир топ жашка барган чакта төрөгөн. Ооба. Азыркы учурда мисалы 18 жаштан өйдөсү төрөп баштады айымдарыбыз, бирок азыркы жашта 50 жаштагы апаларыбыздын арасында кездешип атат. Анткени азыр эле айтып өттүм, климакс эгерде болбосо аял киши бул төрөгөнгө болот. Анткени анын организминде баардык гормондук системалар иштеп аткан учуру болсо төрөй берет 50 жашка чейин. Рахмат. Кийинки көрүүчүбүздүн көйгөйү бар экен. Мен төрөй албай жатам, көп эле жерге көрүндүм. Ушу балким сизге көрүнсөмбү деген сыяктуу суроо болду. Кандай кылса болот? Албетте жакшы суроо экен. Эми Кудайым баланы берем десе, кайсыдыр бир клиниканы гана себеп кылып коюшу мүмкүн. Бирок бул клиникадан эмес, кептин баары Алладан. Аллахым кааласа 5 балалуу болушу мүмкүн, Аллахым кааласа 10 балалуу болушу мүмкүн. Бирок албетте бул жакшы суроо экен. Мен Сенамед клиникасында иштеп жаткан учурум биринчиден биз медицинага гана таянып албастан пайгамбарыбыз айтып кеткен сүннөт жолдору менен, мындайча айтканда Алла Таала тарабынан түшүрүлгөн Курандын аяттары менен, дем салуу менен дагы лечение кылышыбыз керек. Анткени баардык гормондук системалары баары жакшы үрчүгөн, бирок деген жери бар. Эч кандай причинасы жок, бирок төрөй албай атам. Жолдошунун дагы баардык уруктары, проценттери жакшы, бирок төрөй албай атам. Көз тийүүнүн натыйжасында жана болбосо сыйкырдын натыйжасында дагы төрөбөй калып аткан аялдар болуп атат. Биринчиден биздин клиникада дем салуу менен 1-күндөн 7-күнгө чейин дем салынат. Андан кийин клиникада биз лабораторияга анализдерге жүгүртүү жасайбыз, УЗИ диагностика кылабыз. Андан кийин уже биз леченияны баштайбыз. Себеп дегенде көз сыйкырдын айынан дагы жана мындайча айтканда турбаларга шайтандар отуруп турбаны кысып коет дагы, эч кандай оплодотворение жүрбөй калышы мүмкүн. Овуляция болбой калышы мүмкүн. Болсо дагы выкидыш деп коет, түшүп калуу сөзсүз болот.
если ошондой көз түйүү же болбосо жандай сыйкырдуу болсо. Үстүбүздөгү суроолордун бирөөсү толук кандуу жооп болбой калган экен. Жанагы климакс боюнча 4 ай келбей калып дарыландым. 3 ай келди, кайра 3 айдан бери келбей калды. Ошону дагы дарыланышым керекпи деп так жообун ала албай атат да. Дагы дарыланышыңыз керек, анткени биринчи депрессиядан чыгып кетишиңиз керек сиз. Азыркы учурда климакс болуп атканда депрессивный состоянияда, мындайча айтканда жүрөгүнүн кысылышы, көп ойго батуусу, уйкусуздугу, биринчи ошол маселени чечиш керек дагы. Жана ошого жараша дары дармектерди ичсе, Кудайым буйруса ал дарттан айыгат. Кийинки суроо, мен 3 жолу тең кесарево кылып төрөгөм дейт. Анан трубканы дарыгерлер бууп салган. Эми кантип, кандай жол менен төрөсөм болот деген суроо. 3 жолу кесарево кылыпсыз, ошол себептен өзүңүздүн каалооңуз менен жабат. Албетте врачтар, анткени алар өзү каалоо эле өз каалоосу менен врачтар эч качан жаппайт. Эгерде эко жолу менен аны алып туруп, урукту жасалма жол менен кайрадан маткага салып туруп төрөсө болот. Рахмат. Кийинки суроо, азыр боюмда бар дейт. 4 ай болду. 3 айында УЗИге түшсөк, суусунда таза эмес, ала була нерселер бар экен. Бул нерсе зыяны тийбейби, эмне кылышым керек деген суроо. Жакшы суроо экен. Бул эң көйгөйлүү суроо. Околоплодная вода деп коет биздин медицинский термин менен алганда. Албетте бул биринчи боюнда барында грипп болуп калат 1 айдан 3 айга чейин. Ошондо суусу мутный болуп калат. Ал бала төрөлгөндөн кийин внутриутробный инфекция менен жабыркап, бала кандайдыр бир жерине зыян келип да калышы мүмкүн. Бирок биринчи эле дарыгерге кайрылыш керек. Ал антибиотиктерди жазып берет. Антибиотиктер жазып бергенден кийин суусу тунарып, балага эч кандай зыяны тийбейт. Рахмат. Кийинки суроо, кош бойлуу учурда дагы воспаленияга дарыланып лечение кылса болобу деген суроо келип түштү да. Болот. Бул 6 айдан жогоркусу, мындайча айтканда 7 айлыкта свечаларды жазып беребиз, жана ошондой эле дары дармектерди жазып беребиз. Именно кандай воспалительный процесси бар, жеңил болсо жеңил эле түр менен, кокусу оор боло турган болсо биз уколдордун жардамы менен выделениясын жок кылып алышыбыз керек. Антпесек эртең төрөлө турган балага чоң зыян келип калышы мүмкүн. Айрыкча азыр аз кандуу энелерибиз бар, жана ошондой эле витаминди толук кандуу ичпейт энелерибиз. Ошонун жыйынтыгында бала кыйналып, кырсыгып калышы мүмкүн. Рахмат. Кийинки суроо, ушул боюнда бар мезгилде ферсинал, эмфетал жана йодофол ичпей койсо болобу дейт. Бул жакшы суроо болду. Себеби биздин азыр врачтарыбыздын баардыгы, фаптагылар албетте ушулардын баарын жазып берет. Анткени биздин кыздарыбыз толук кандуу витамин жетиштүү деп айта албайбыз. Ошон үчүн анализ тапшырганда каны аз болсо ферсинол, йодофол жана витаминдерди ичип башташ керек. Бул йодофол баланын өрчүп аткан түйүлдүктүн өрчүүсүнө жардам берет биринчиден. Экинчиден ошол баланын акылынын өсүшүнө да канчадыр бир даражада же болбосо жана түйүлдүктү коргоп туруучу, мындайча айтканда сырткы тондун катмарын жакшыртып берип турат витаминдерибиз. Ал эми ферсинол бул албетте аз кандуу энелерибизге жазып беребиз. Рахмат. Кийинки суроо, ассаламу алейкум. Гипертонус матки по задней стенке 5 айлык боюмда бар. Кооптуу эмеспи балага дейт. Гипертонус деген бул именно стресстен келип чыгышы мүмкүн. Эненин боюнда барында азыр 5 айлык болуптур. Кичине эле кыжалат болуп койсо же ойлонуп койсо, бул ичи тонус болуп калат. Мындайча айтканда, айрыкча эне жаткан убакта ич катмары катуу болуп калат да, баланын башына кислород жетпейт. Гипоксия головной мозгда болуп калат. Албетте бул төрөлөр менен азыр эне болушунча өзүн
эркин алып жүрүш керек, витаминдүү тамактарды тамактаныш керек, эч кандай стресске алдырбаш керек. Бала төрөлөрү менен бул невропатологдун көзөмөлүнөн өтүш керек. Антпесе бала төрөлгөндөн кийин гипоксия головной мозг болуп калат дагы, баланын башын артка чайпап ыйлай турган болуп калат. Аны сөзсүз биз УЗИ диагностика кылабыз баланын эмгегин, анан ошонун жыйынтыгында баланы медосмотрдан өткөрүшүбүз керек 1 айлык кезинде. Рахмат. Кийинки суроо дагы кызыктуу суроо келди. Эркектин уругу 90 жашта деле деңгээли жогору болобу, пайыздуулугу жогору болобу деген суроо келип жатат. Болушу мүмкүн, эми ал деген тамактануудан жана ошондой эле ден соолугу чындыгынан келип чыгат. Анткени жакшы күчтүү тамактанып жүрсө, эч кандай инфекциялык ооруга чалдыкпаса, албетте бул боло берет. Бир 100% болбосо деле эми суюктугунун бир 60% күчтүү болуп, ал эркек кишинин суюктугу күчтүү болушу мүмкүн болот. Рахмат. Бул бардыгы ден соолугу жайында болуп туруп, деги эле эркектен эмне талап болуш керек жубайына? Жубайы менен эркек албетте биринчи медосмотрдан өткөндө эч кандай проблема болбосо, анда азыр эле мен айтып өттүм, дем салдыруу менен мындайча айтканда илимдүү балдарыбыз бар, Куран аяттары менен окуган, ошолорго барып дем салдырып, Кудайдан тилесе албетте болот, эч кандай коркунуч тийбейт, энеге дагы, эркек кишиге дагы. Ал эми кандай дедиңиз жана сурооңузду? Эркектен эмне талап? Эмне талап? Талап бул күтүү гана. Сабырдуулук менен күтүш керек. Ар кандай мүнөзүнө? Ар кандай мүнөзүн. Кийинки суроо: этек кирим келип жатканда толоткон сыяктуу болуп ооруйм. Бул эмнеси? Эмне себеп болушу мүмкүн? Себеп болушу мүмкүн, сизде УЗИ диагностика кылыш керек. Именно азыр эндометриоз деген аябай аялдарда көп катталып атат, же болбосо аденомиоз деп коет. Мындайча айтканда, мышцанын матканын мышцасынын булчуңдарынын жабыркап калышы, мындайча айтканда воспалительный процесстен өтүп кетиши аденомиоз, эндометриоз деп атат. Кандайдыр бир бүртүкчөлөр, жара сыяктуу бүртүкчө пайда болуп калат да, ошол себептен жана толгоо сыяктуу же болбосо шишип кеткен сыяктуу болот дагы, ал сөзсүз айызынын бузулушуна алып келет. Мисалга алсак, 1 айда 2 жолу көрүп дагы калышы мүмкүн, 1 айда 1 да жолу көрбөй калышы мүмкүн айызын. Рахмат. Кийинки суроо да бир айынан келип түштү. Больницага көрүнсөм, фолликула деп айтышкан. Анан аны дарыланып, фолликула жарылыш керек деген. Анан дарылангандан соң фолликулам жарылды. Ушул фолликула жөнүндө да толук айта кетсеңиз. Ал андан кийин зыяны тийбейби? Фолликула деген бул биздин бул аялдардын биринчи жыныстык органы маткадан, шейкадан, маткадан жана маточный трубадан жана ошондой эле энелик клеткадан турат. Именно фолликула деген бул энелик клеткада өрчүйт. Мындайча айтканда, бул фолликула айыз келгенден кийин айыз келип 1-күндөн 7-күнгө чейин айыз келет да, 7-күндөн 14-күнгө чейин фолликула жарылыш керек. Фолликула жарылган учурда именно ошол убакта кошулса, бул албетте бойдо бүтүнүн бирден бир эң чоң жакшы жыйынтыгы болот дагы, эч кандай көйгөй жаратылбастан боюнда болот. Ал эми фолликула деген ошол энелик клеткада жайгашкан бул орган болуп эсептелет. Рахмат. Кийинки суроо 5 айлык боюмда бар. Мына ушул боюмда бар кезде суу сымал болуп келип калат. Бул коркунучтуу эмеспи дейт. 5 айлык боюңузда болсо, эгерде оор көтөрө турган болсоңуз, бул баланын тонунун ичинде жайгашкан баланын суусу болуп, околоплодный вода деп коет. Ошол
бир кандайдыр бир воспалительный процесс болуп келип калышы мүмкүн. Оор көтөрбөстөн дарыгердин көзөмөлүндө болушуңуз керек. Антпесе бала ошондой боло бере турган болсо, бала кургап дагы калат да, кургабаса дагы баланын башына мындайча айтканда дем алуу системасын начарлатат дагы. Бала төрөлгөндөн кийин бул бала канчадыр бир процентте сөзсүз нерв системасы жактан жабыркап калышы мүмкүн. Анткени бала бул сууда кеңири движение кылып жүрөт, андан сырткары энеден питанияны алып турат. Ошон үчүн сөзсүз врачтардын көзөмөлүндө болуш керек. Кызыккандар болуп жатат бул жакта. Толук дарегиңизди дагы бир жолу айтып өтсөңүз. Биздин дареги Садырбаева 369 Сеннамед клиникасы деп аталат. Ал клиникада биз биринчи сүннөт жолу менен дарылайбыз. Ал ошол эле учурда сүннөт жолу менен дегенде кандай? Биз Куранга таянып дарылайбыз. Мындайча айтканда пайгамбарыбыз бизге түшүрүп кеткен Куран аяттары менен дем салган балдарыбыз бар. Ошолор биринчи кезекте дем салат. Андан кийин биз 3-күнү, биринчи күндөн 7-күнгө чейин дем салат. 3-күнү биз көрөбүз дагы, ага назначение кылабыз. Дары дармектерде эмне көйгөй болсо ошону карап лечение кылабыз дагы. Ал эми 3 күндөн 7-күнгө чейин дарыларды ичет. Ал убакта көзөмөлдө болот биздин больнойлорубуз. Ошол эле учурда дары дармектерди кабыл алган учурда кандай болчу, келген учурда кандай болчу, жана ошондой эле жанагы келген бейтаптын абалы кандай экенин биз сөзсүз 10-күнү көзөмөлдөйбүз. 3-, 7, 10 күндөрү. Кийинки суроо мындай деп келип жатат. Келинимдин боюнда болот, бирок айына жетпей төрөп коет. Мунун себеби эмне дейт? Бир нече жолу болгон окшойт бул көрүнүш. Келининин боюнда болгону жакшы, бирок айына жетпей төрөп коет. Мисалы, матка слабый дагы болушу мүмкүн. Аны мындайча айтканда кальцо деп коебуз. Биз шейкага кальцо коебуз дагы, аны тигип коебуз дагы. Жанагы бала 5 айдан өйдө эне менен дагы баланы дагы көзөмөлгө алабыз. Себеп дегенде жанагы эне кан кетип төрөп койбош максатында. Ал бир гана көзөмөлдө болот, төрөгөнгө чейин кальцону салып коебуз. Мындайча айтканда шейкага кальцо салып тигип коебуз. Анан ал эне бир гана өзүн гана карап туалетке гана барып келет, атак ашыкча жумуш кылбастан төрөп алганга чейин жатыш керек. Же болбосо 7 айлыкка чейин төрөп, айына жетпей төрөп койгонунун себептери инфекциялык оорулар дагы болушу мүмкүн. Мисалы, биз жөнөкөй эле нерсени ала турган болсок, учук деп коебуз го биз, герпес. Вот ошол дагы биздин каныбызда болсо, же болбосо ЦМВ деп коет, цитомегаловирусу. Бул боло турган болсо, албетте кровотечение болуп төрөп коюшу мүмкүн. Айына жетпей, же болбосо 7 айлык кылып дагы төрөп коюшу мүмкүн. Вот инфекциялык процесстен келип чыгат бул нерсе. Аны албетте лабораториялык же болбосо инструменталдык көзөмөлгө алыш керек аялды. Рахмат. Кийинки суроого өтөлү. Боюнда бар айымдын жамбашында жарака болсо эмне болот? Кийин залакасы тийип калбайбы? Боюнда бар аялдын жамбаш сөөгүндө жаракаты болсо, бул биз аны көзөмөлгө алабыз. Биринчиден ал аял албетте катуу көзөмөлдө болот. Мындайча айтканда ортопедтердин көзөмөлүндө болот. Аларды биринчи өчүртө эле кесарево алыныш керек. Анткени ал аял төрөй албай, ошол күнү кыйналып калышы мүмкүн. Биз толук кандуу аны кесарево алабыз. Операция жолу менен төрөтөбүз. Рахмат. Кийинки суроо, биздин келиндин маткасын детский деп диагноз коюшту. Бул төрөй алабы же жокпу деген суроо. Детский матка деп мен жанагы эле биринчи башында айтып өттүм. Биринчи жана бесплодие деп коет, тукумсуздуктун бирден бир эң көйгөйлүү маселе болуп чыгып атат. Ал келиниңиз канча жашта болбосун, 30 жаштабы, 31 жаштабы, 24 жаштабы, ал маткасы детский боюнча мындайча айтканда эндокриндик системалар өлчүп жетишпегендиктен натыйжасынан бул детский матка өзү чоң болсо деле анын
аялдык жыныс органдары өрчү элек гормондук системалар аны бир гана күтүү менен же болбосо лечение кылуу менен гана жыйынтык сөзсүз болот, жыйынтык болот. Рахмат. Дагы бир айымдан суроо келип түштү. Азыркы учурда 7 айлык боюмда бар. Буга чейин 2 жолу кесарево болуп төрөгөм. Эми жөнөкөй гана кесаревасыз төрөсөм болобу? Жакшы экен, эсен аман төрө алыңыз. Бирок ал канча убакыт болду? Рубец деп коет, жана кесарево болгон шовту карап көрүш керек. Эгерде ал шовтор мындайча айтканда слабый боло турган болсо матка, аны албетте биз кесарево алабыз. Ал эми эгерде канчадыр бир аралыктан жыл өткөн болсо аны өзү төрөгө мүмкүнчүлүк болот. Эми бул жылына гана карайбыз, канча жыл өттү аралыгында. Рахмат. Кийинки суроо, иштеги балага 4 ай болгондо жан киреби балага? Эгер ошону алдырса күнөө болобу дейт. Албетте, жакшы, эң көйгөйлүү суроолордун бири. Азыркы учурда аборт, мындайча айтканда 2 аялдан бири аборт жасап атат. Эмне себептен? Жаңылыштыктын учурунан көп жасатуулар болуп атат. Андан сырткары мен бул баланы бага албаймын, же болбосо кыз экен, уул экен деп бул эң көйгөйлүү маселе болуп атат. Бул биринчи бойдон бүткөндөн баштап, мындайча айтканда 1-жумалыктан 12-жумалыкка чейин бул жан берилбейт. Уже 12-жумалыктан баштап, 8-жумалыктан баштап уже баланын жаны өзү негизи 1 айлыктан баштап жан кирет балагачы. Полный кан системасы болот. 12 жумалыктан баштап жогоркусун ала турган болсо, мындайча айтканда ал адам эле болуп калат, чоң күнөөгө батып калышы ыктымал. Рахмат. Кийинки суроо, биринчи нарсени төрөрдө тазабой болуп төрөсө, кийин дагы тазабой болуп төрөлүп калат деген чынбы? Ошондой тазабой болуп калгандын себеби эмнеде? Бул тазыбый деп коет, бала өзү негизи башы менен жайланыш керек. Ал эми азыркы кандайдыр бир нерселердин натыйжасынан, кайсыл бир нерсенин натыйжасынан бала тазыбый же болбосо колу менен же болбосо буту менен келип калып атышат. Ал албетте бул УЗИге түшүп көрөт 7 айлыгында. Эгерде тазыбый боло турган болсо, өзүнүн гимнастикалары бар, өзүнүн врачына кайрылып турса, жана бала башы менен келет. Эч кандай биринчи баласы тазыбый болсо, экинчиси дагы тазыбый болот деген бул мүмкүн эмес. Бул албетте биринчи Алладан, бирок эч кандай кайра кайталанбайт. Рахмат. Дагы сизге кеңеш алгандарга кызыккандар көп болчу. Дагы бир жолу кайталап койсоңуз, дарегиңизди сурап көрүнөт элем суроолор көп эле дейт. Биздин дарек Садырбаева 369 Сенамед клиникасы деп кайрылса болот. Рахмат эжеке. Негизи эле менин түшүнүгүм боюнча бул адам баласынын төрөлгөндөн баштап өмүрү өткүчөктү бул иммунитети негизи эненин ичинде жатканда калыптанат экен да, туурабы? Ооба. Бул ошондо жана оорусырык болуп калышы, ооруну көтөрө албай калуусу, ар кандай стресске кабылышы бул эненин ичинен башталат, Эненин ичинен башталат. Биринчи эле ошо бойдо болгондон баштап биле турган болсо, аял киши өзүн болушунча настроить этиш керек. Мындайча айтканда, не только өзүнө, балага дагы жана ошондой эле айланасындагы адамдарга эч кандай зыян тийбей турган даражада болуш керек. Күчтүү тамактарды жеш керек, эс алыш керек, көңүлү каалаган нерсени кылыш керек. Ал албетте бул 3 айлыкка чейин, 1 айлыктан 3 айлыкка чейин, мындайча айтканда токсикоз деп коет, ар түрдүү жүрөт. Мисалы, кимдир бирөө бир жакка баргысы келеттир, кимдир бирөө бир кишини эңсеп көргүсү келет. Ошолорго гана мындайча айтканда ошол процесстен өтүп кетсе, баары жакшы болот буюрса. Рахмат эжеке. Кийинки суроо, боюмда бар 7 жума болду дейт. УЗИге түшсөк 15 мм кан каптап калыптыр дейт. Мунун эч кандай коркунучу жокпу?
7 неделялык боюнда боло турган болсо дагы бир контрольный УЗИ кылыш керек. Аны азыр 7 жума боло турган болсо 2 жумадан кийин албетте буну көрүш керек. Себеп дегенде ал балким эки эгиз дагы болушу мүмкүн, бириси өрчүбөй калышы дагы мүмкүн, ыктымал. Сөзсүз 2 жумадан кийин бул контрольный УЗИ деп коет. Ошондон өтүш керек. Албетте антпеси жанагы өсүп аткан балага дагы зыян тийип калышы мүмкүн. Рахмат. Кененирээк маалымат алгысы келгендер дагы бар. Инстаграм баракчаңыздар болсо айтып коесуздарбы даректерин дейт. Инстаграм баракчабыз ошо Сеннамед клиникасы деп кирсе эле Сеннамед десе чыгат. Албетте ошол баракчадагы кыздар жооп берет. WhatsApp дагы бар. Дамира айым, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул биздин бүгүнкү 1 сааттык телеберүүбүз жана уктуруубуз соңуна келип жатат. Анда эмесе жалпы айымдарга кайрылып кетмекчимин. Ааламга бизди алып келген апалар үчүн жан курман дейт. Андыктан баардыгыңыздарды жакшыраңыздар. Ар адамга жараласың ден соолук, ар адамга күлкү болуп дем болуп. Чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, таалай экен ден соолук дейт. Кайрадан дарыгерден кеңеш берүүбүздөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Саламатта болуңуздар.